Akram Kambaraliyevich, mana biz mana kança kündön beri, kança jıldan beri mana uşul Leylek, Batken oblasındagı Tajikistan'dan ötken kontrabandanı biz aytıp kelebiz de. Uşunu mana bugünkü künde dagı özgöçü abal kırdaalında dagı, özgöçü kırdaalında dagı, abalında dagı mana uşul ooruda dagı uşul kontrabanda toktobay koydu da. Mana bizge bizden kançalagan GSM kirip atat. Azır Tajikistan'dan produktalar, jaşılça mömö jemiştер чыгып атат. Tajikistan'dagı bugünkü abalды biz жакшы билебиз. Коронавирус ошол жерде жугуштуу оорулар өтө көбөйүп кетти. Ошол бизге өтүп уткан контрабанда товары менен канчалаган вирустар кирип атат. Мына контрол калбайсыздарбы? Эмне үчүн ушул бүгүнкү күндө иштеп атат контрабанда? Урматтуу Өмөрбек Мирза Раимович, бул маселе боюнча контрабанданы бөгөт коюу маселеси Баткен облусунда мен өзүм дагы жеке көзүм өрүмгө алганмын. Мына акыркы эле күндөгү жыйынтыкты айтып койсок, мына 2 күндүн ичинде өзүңүз белгилегендей Тажик Республикасынан чыккан контрабандалык жол менен чыккан 9 автомашинаны кармап, 9 автомашина. Мына ошолорду азыр толук кандуу тиешелүү укук коргоо органдары тарабынан иштер жүргүзүлүп атат. Аны менен бирге азыр коронавирус улагына байланыштуу Тажик Республикасынын өзгөчө Согдуй областында көп катталганына байланыштуу биз дагы тиешелүү күч органдары, өзгөчө чек ара кызматынын жана укук коргоо органдарынын милиция кызматкерлерин жана врачтарды ал жакка кошумча постторду уюштуруп, катуу көзөмөлдөп турабыз. Контрабанда маселеси боюнча бул дайыма биздин жеке көзөмөлүбүздө болот. Кудай буйурса, бул маселе чек ара байланышкан маселелердин эң негизги олуттуусу, муну өзүбүзчө дагы карап күчөтөбүз. Эми мына ушул айтканыңыз менен эч мындай жыйынтык контрабанданы токтогон жок да, бүгүнкү күндө иштеп атат да. Мына кече мен Баткен областынын губернатору менен сүйлөштүм, мен эч кимге ишенбей калдым дейт. Мен өзүм чыгып машиналарды токтотуп, контрабанданы өзүм кармап жүрөм дейт. Ал жерде кимге ишенсе болот? Ал жерде бир гана укук коргоо. Мен убактым токтотпойсуздарбы? Ал жерде бир гана укук коргоо органдарындагы милдет эмес, областтын жетекчиси дагы милдети болуп эсептелет. Ал киши дагы контрабанданы бөгөт коюу боюнча иштерди жүргүзүш керек. Эгерде ал жерде бирөөлөргө ишенбесе, анда өзү ишенген мындай кызматкерлерди мындайча айтканда коюш керек. Мен ал кишинин мындайча айтканда айткан сөзүнө кошула бербейм, бирөөлөргө ишенбейм деп. Ал ошол жерде укук коргоо органдарын толук кандуу иштетип, талап кылып, тиешелүү жыйынтыктарга жетиш керек. Толук полномочиясы бар. Эми бул куруу сөз эле, сиздин айтканыңыз деле куруу сөз эле болуп келатат. Эч мындай жылыш жок да, ушул дежурный сөздөр кайталанат. Мына кече жакында сиз Араван районунун Эсенбай айылына, Ноокат районунун Каримберди айылына бардыңыз. Ошол жерде эл менен жерден көрдүңүз. Таза суунун жоктугун, сууга суунун жоктугун, элдер кыйналып атканын, бүгүнкү күнгө чейин эл эгиндерине бир дагы суу албаганын көрдүңүз. Кандай жыйынтыкка келдиңиз? Бул маселени өзүңүз жакшы билесиз, бул 30 жылдан бери көтөрүлүп келе жаткан маселе. Ал жердеги элибиздин чындыгын айтканда суу маселеси абдан оор. Учурдан пайдаланып мен дагы ошол туруу жергиликтүү тургундарга ыраазычылык билдирем. Ошол кыйынга карабастан ошол жерде жашап жашоосун улантып келе жатат. Бул маселени чечүү боюнча мына жеринде өзүм дагы барып, өзүңүз белгилегендей барып сүйлөшүп, акча каражат көп, 550 миллион сомдун тегерегинде долбоор бар экен. Мен кайра тапшырма берип, мына ушуну кайрадан эсептеп чыгып, реалдуу мүмкүнчүлүккө жараша карап бир долбоорду түзүү боюнча тапшырма бердим. Аны менен бирге азыркы учурда Кадамжай району менен Араван, Ноокат районунун суу чарба кызматкерлери биргеликте иштеп, мына ошол элди, ошол Каримбердиде жайгашкан жана Эсенбайда, Эсенбай айылында жайгашкан элдерге жеткирип берүү. Аны менен бирге мына өзүңүз дагы жакшы билесиз, бир гана агын сууларды эмес, жер астындагы суулардан пайдаланыш керек. Союз мезгилде 85 скважина болсо, азыр 35 иштеп атат. Мына ошону сиз менен биргеликте чогуу ушу скважинаны иштетүү боюнча чогуу иштешкенге биз мындайча айтканда барышыбыз керек. Толук кандуу Кудай кааласа кошумча дагы булактарды издейбиз.
Акрам Камбаралиевич, мына ушул элге барып, Эсенбай менен Карымберди элине барып көңүл айткандар мында жетиштүү эле да, ал жерге баргандан кийин маселени чечиш керек. Элге убаданы бердиби, аткарылыш керек. Мына 30 жылдан бери деп айтып атасыз, 30 жылдан бери мына ушул бизге окшогон, сизге окшогондор барып 10 секунд. Ошол элге сизге окшогон менен бизге окшогондор барып söz berip kele berip ushul eldi tajattık özü çındığında. Kaçan çeçilet münday? Çeçilet turgan kününü bol bolsa çeçilevi çeçilbeyi elderdi münday ümit gör kılbaş gerekten. Bu mesele buna ağın su boyunca men tapşırma verdim. Bir iki aydın içinde dolbor belgiledim. Al emi taza su boyunca men sizge aytıp koyun. Taza su boyunca al ayıl. Buna 30 yıldan beri özünüz aytkanday taza su menen kamsı bol bolup dur. Бирок 2 айдан кийин ошол жерге таза суу барат. Мен сизге мындай убада берем.